районунун Тажикстан менен чектеш Жаштык айылынын күн батыш тарабында чекара тилкесине жакын жерде 23 сентябрь саат 23:00 чамасында эки өспүрүмдү Тажикстан тарап кармап кетти. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн укук тартип жана өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы Мусурманбек Турсуматов тастыктады. Айтымында алар такталбаган чекара аймагында автоунаага жүк артып жаткан учурда кармалган 11-чи класстын окуучулары экени аныкталган. Учурда облус жетекчилигинин деңгээлинде жолугушуу болору күтүлүүдө. Эки окуучу баланы жана пересечение границ деп, границаны буздуңар дегендей мааниде кылып туруп алып келишкендер кечинде так мемлери жүк түшүрүп аткан жеринен алып кирип кеткен көчүргөндөрүм. Азыр күндө мына ушул моментте саат 11:30 эки губернатор, биздин губернатор Алимбаев Абдукарым Карыбекович менен ал жактын Рахманзада губернатор Тажикстан кулунду Обшукалача границасында жолугушуу болот азыр ушул боюнча сүйлөшөттөр. УКМКнын чек ара кызматы билдиргендей, Баткен менен Согди облустарынын жетекчилери жана күч структураларынын өкүлдөрү жолугушту. Анда окуучуларды мекенине кайтаруу жана башка маселелер талкууланды. Анын жыйынтыгында 2005-жылкы эки өспүрүм Кыргызстанга өткөрүлүп берилди.